Аялың менен үстүңү жабынбай кошулса болобу же сөзсүз жабыныш керекпи? Жабынып алган сүннөт болот. Жабынбай калсаң, андан арам күнөө болуп кетпейт, бирок кокустан камера коеюн деп калса, тартып алат, жаман да. Ошого жабынып алган жакшы, сүннөт. Азыр ар жерде камера бар да, чынбы? Ар жерде камера бар. Мен үйдө жок болуп калган кезде жолдошум экөөбүз жаткан төшөктү досуна салып бериптир. Анан мен түшүндүрүп айттым, эри катынын төшөгүн бирөөгө салып берсе болбойт деп. Сен уккан жайым бар болчу. Жакында дагы жолдошум унутуп калып, бир тууган кайнеме биз жаткан төшөктү алып салып берип коюптур, аябай жиним келди. Эртең менен жумуштан келсем, кайнем мен жамынган төшөктү жамынып алып уктаптыр, уруксат сурабастан. Эгер эркек мен аялдын төшөгүн, жаткан шешебин бирөөлөр жаткан жатпаш керек болсо, жакшылап түшүндүрүп коюңузчу. Анткени кайним да, жолдошум да болуп турушат дейт. Төшөк эчтеке болбойт. Маселе, бир комнат үйдө кайны менен жеңе чогуу жашаганга болбойт. Жеңенин бир саны кайнысыники деген сөз туура эмес. Арам. Жок нерсе, ал пасттардын сөзү. Анан эми жанагы төшөк дегенде музыканы өчүрүп койсоңор, бул без музыка эле айтабыз маселе. Жанагы маселе каерден? Пайгамбарыбыз эгерде бир аял алма жеп аткан болсо, эркек келсе, ошол аял тиштеген жерди алманы берсе, ошол эркек жебесин дейт да. Эмнеге билесиңерби? Ошону элестетип алып, кийин ашык болуп калбасын деген сөз. Анын төшөгүн жамылса, жытын жыттайт да, анан ошону көзүнө ар нерсе келип, түшүнө келип, анан ошо издеп, анан кийин иши деп, анан издеп жүрбөсүн ошону каякта экен деп. Овчаркадай болуп. Ошон үчүн болбойт. Эми эмне кылабыз? Эми сиз жакшылап жууп, күнгө жайып, силкип-силкип, сабабын уруп, анан жата бересиз. Бирок жууп алыш керек болот. Ошондой туура болот, урматтуу бир тууганым. Анткени аялдын жыты бар, эркектин жыты бар. Бирөөнү кийин бирөө жыттаса, ошого ашык болуп калышы мүмкүн. Анан барып көп нерсе бузулат. Ошон үчүн тартип болуш керек. Тартип ал туура, укканыңыз туура бул. Бул туура маселе. Бирок жуугандай маселе ордуна келип калат. Жакшылап жууп бериш керек. Жума күнү аялы менен кошулса болобу дейт. Суткасында 6 күн, 7 күндүн бардык күнү кошулса боло берет. 24 сааттын бардык саатында кошулса боло берет. 60 мүнөттүн бардыгында кошулса боло берет. Болгону кошулуп отуруп намаз кылып калбаш керек. Ошо. Жумага бара турган пайтын алыш керек ушу. Орозо күнү күндүзү кошулса болбойт. Жаш түндөсү боло берет. Ошо менен ооз ачсаң деле болот.